Достор, бизде жаңы өнөктөш. Жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу көрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал, Авто Караоке долбоору. Көптөн күткөн конок бизде студияда, Нурлан Насип. Гүлдөй буралып бастың жанымда. Эй! Кыт кыт күлүп карап өттүң, назданып, арзум от болуп, жан дүйнөм шок болуп калгансыды, жүрөк сүйүүгө мас болуп. Эй, чогуу кеттик. Эркелесемби кара көз сени, суктанып мен карап эзилеминби? Эркелетейин, келчи, шириним, кучагыма кысып эркелетейин. Эй, деп бийлеш кетти. Бийлей десем болот. Мындай болот. Камера жооп. Чогуу, чогуу бийлеп туралы, достор. Нурлан Насип бизде конокто. Эркелетсемби кара көз сени, суктанып мен карап эзилеминби? Эркелетейин, келчи, шириним, кучагыма кысып эркелетейин. Эркелесемби кара көз сени, суктанып мен карап эзилеминби? Эркелетейин, келчи, шириним, кучагыма кысып эркелетейин. Браво! Рахмат. Ассалам. Кандай, Нурлан? Жакшы иштер? Жакшы, жакшы, аке. Шок кыласың. 5-6 жыл репетиция кылып туруп, анан айдап кеттикпи? Айдап кет. Көптөн күткөн коноксуң, Нурлан, чындыгында эле. Рахмат. Биздин көрөрмандар дагы ушул өзгөчө биз Ютубтан, биздин каналдын көрөрмандары ой пикирлерин жазышат. Кош кел, Нурлан. Рахмат. Буюрса, баш коштуң ара сени менен. Ооба, баш коштук. Кудай буюрса, ошо. Буюрса, жакында жакшы жаңылык бар, ошо Авто Караокеден чыгам. А, буюрса. Көрүңүздөр. Буюрса, аны эч кимге айтпа. Семейный жашоо, кудайга шүгүр, жакшы. Негизи бойдок жүрүп да көнүп калат экенсиң да. Семейный жашоо болгондон кийин Кайсы даже жагынан жакшы? башка экен. Кайсы жагынан? Эми баягы Айырмачылык. Айырмачылыгы, бойдок кезде көп Мороженое жейсиң. Мындай ой жазыраак жүрсөң, Азыр же бөлүш керек. Баягы жоопкерчилик пайда болот экен. Аселде, э? Ооба, үй бүлөгө болгон мындай, сен үйүңдө аялың бар күтүп аткан, иш кылып, ошолор менен алекпиз азыр. Так, Нурлан, сен өзгөчө коноксуң, ошондуктан бир өзгөчө бир эме кылалы. Азыр мына камераны мен колго алдым, бул камераны. Могу аялдамада көп киши турат. Жеткирип коелу деп сунуштайлы. Бирок бир өтүнүч: эгерде Нурлан Насип менен ырын билсе, чогуу ырдап койсо, эми айырмасы жок, жакшы ырдайбы, жаманбы, эгер макулдугун берсе, анда жеткирип коелу деп бир сунуш кылалы. Жок болсо жок, э? Жок болсо болсо кетип болду, калабыз. Болбосо мындай байкалмыш болуп кете беребиз да, туурабы? Тааныбай калса, кетип калабыз да. Саламатсызбы, чоң кыз? Чоң кыз, кечиресиз, бир мүнөткө уруксатпы сизде? Эме, сиз кайсы тарапка барасыз? Мен жалга барам. Бияктандыңызбы? Нурлан Насип байке. Ооба, Нурмат Садыров деп. Эме, чоң кыз, бир сунуш да. Биз автокараоке деген долбоор тартып атабыз. Эгер биз сизди азыр жалга чейин акысыз жеткиребиз, только бир сураныч: эгерде Нурлан Насиптин кайсы бир ырын билсеңиз, чогуу ырдап коюуга каршы болбосоңуз, айырмасы жок, жакшыбы, жаманбы, эгер тура көрсөңүз. Ооба, билем. Э? Билесизби? Анда сизди чакырып коелу, уруксат болсо. Келиңиз. Сен каяка? Ачып берип коеюн десең. Жаныңа отурсаң. Саламатсыздарбы? Кандайсыз, чоң кыз, жакшысызбы? Жакшы, өзүңүз? Келиңиз. Эмне кылып турасыз? Өзүңүз көчөдө. Канчадан бери күтүп атасыз? Маршрутка күтүп атасызбы? Ооба, 20 мүнөт болду, күтүп атам. 20 мүнөт, э? Эмне, өзгөчө маршруткабы? Билбейм. Кайсы ырын ырдайлы? Көп эле ырын билесизби негизи? Баардык эле ырын билем. Прям мындай дарек менен келип турасыз го. «Апакемдин маанайы» деген ырын ырдайлы. Барбы? «Апакем маанай» деген бар да, ошону коелу, э. Жалпы апаларыбызга арналат. Сүйүктүү апакелерибиз, силер үчүн. Айзада Аманатова. Каяктан болосуз, Айзада? Таластан. Таластанбы? Очкиңизден байкадым прямо. Кеттик. Алыс кетсем үйүмдөн, кабатырланып, күнү түнү уктабай, санаага батып, кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат, апакем. Ай, молодец. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым. Оорубачы, апакем, узун өмүр каалаймын. Ой, алтын апакем. Төрүбүздүн көркүсүң, бейиш үйүбүз. Сизден алып тарбия, тунук тилибиз. Балдарыңды чоңойтуп, курман сүйөн көр. Небере да жетелеп, алар сага эркелеп, узак өмүр сүрүңүз. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым. Оорубачы, апакем, узун өмүр каалаймын. Ой, алтын апакем. Ой, менин апакем. Браво! Браво. Кол чабуулар. Айзада молодец, азаматсыз. Аябай жакшы ырдадыңыз. Өзгөчө бул ырдын аягында жана «менин апакем» дегенде прям катуу кыйкырып ырдабадыңарбы? Менин оюмча, мындай экөөңөр бир апаны талашкандай болуп кетти да. «Менин апакем, меники» деген эмне болуп кетти да го, урушуп кетпесин деп. Уруш кетпесин, эй, деген койсу. Мындай сага корктум, бияк таластык турбайбы, захват кылганда, жерди чапканга дейчи, «Асель» деп. Асель келди, че то кандай болот чыгармачылыкта? Мисалы, буга чейин өзүң жалгыз ырдап чыгып, кээде эми балким дуэттер болсо, кээде чыгып калчың ар кайсы ырчылар менен. Азыр кандай болот? Чогуу чыгып атасыңар же өзүнчө болуп атабы? Чогуу чакыргандар көбөйүп атат. Эмеге, тойлорго экөөбүздү. Токмокто жүрсүң. Токмокто, Жалал Абадка барып келдик, ушу көп жака чакырып атышат. Алдыда да көп жактарга барабыз буюрса. Анан эми баягы элибиздин жакшылыктарына өзүм жалгыз да чыгып атам. Баягы экөөбүз чыкканда. Башкачараак экен да. Э? Элдин баардыгы буга чейин инстаграмдар эме болуп кеткенге, ошондо элдин баардыгы мындай болуп чыга калды. Атайын мындай сюрприз кылып чакырып атышат көп тойлорго, эмелерге, баштыктарга, бирок жакшы кабыл алып. Дароо эле чогуу чыгып атасыңар же бирөөңөр биринчи чыгып, анан экинчиси жашынып чыкпай коюп? Негизи эми кыз киши деген эме экен да, тойго үчүн кичине эртерээк даярданат. Ал эртерээк кетет. 2 күн, 2 күн. Анан биз Той пятница болсо, среда кетет. Биз тура калып эле, жуунуп эле, башташып, жолдо кетип калабыз го. Так деп. Жок, Так, кеттик. Бүгүн кайсы той бар? Ошо. Так, атыңды ким дедің? Шерзат. Шерзат, э? Ала тоогобу, э, тойгобу? Ооба. А, жакшы. Аккордеон прям ачып алган турбайсыңбы, э? Жаңы эле бүтүп. Азыр мындай кылалы, Ала Тоо ресторанына биз сизди таштап коелу. Сиз болсо, балким, Нурлан Насип менен чогуу бир ыр ырдап бересиз. Мейли. Биз акысыз жеткиребиз. Эгерде ырыңыз аябай жакшы ырдап берсеңиз, акысыз, эгерде Жакшы деп албасаңыз. окшобой калса, анда төлөп бересиз. Аракет кылалы буюрса. Кеттик анда эмесе. Кайсы ырды? Анда эмесе Нурлан байкебиздин аткаруусунда Бекборубек байкебиздин «Чабылекей» деген берели. Азыр мен Бек байкеге чалып коеюнчу, урсун. Бек байкебизге терең таазим. Терең таазим. Легендарный. Жаз айы жамгыр басылбай, жаралуу жүрөк жазылбай, аскадай булут баскан көңүлүм менин ачылбай. О, жалганчы жаздын келдиби, азырып сени кеттиби, жамгырга мени таштап, жалбырап карап койбой, жаз күнүм жалгыз кеттиңби? Эх, жаным кичинекей, эх, жаным кичинекей, кайдасың, бай чечекей? А мен чабалекей, а мен чабалекей, учамын сени издей. Көргөнгө сени көзүм зар, айтайын деген сөзүм бар, сактаган жүрөгүмдө арнаган сага сүйүүм бар. О, жалганчы жаздын демиби, азгырып сени кеттиби, жамгырга мени таштап, жалбырап карап койбой, жаз гүлүм жалгыз кеттиңби? Эх, жаным кичинекей, эх, жаным кичинекей, кайдасың, бай чечекей? А мен чабалекей, а мен чабалекей, учамын сени издей. А мен чабалекей, а мен чабалекей, учамын сени издей, учамын сени издей. Дейт. Браво! Машинада сонун экен. Эмне болуп кетти? Мындай болуп кеткен. Иә, башында микро, ой, аккордеон биякта болчу, анан что-то сап өтүп кетти. Сыйкырчыбыз. Резко өтүп кетти. Шерзат, чоң рахмат. Шерзат, чоң рахмат. Сиздерге да чоң рахмат жетип койгонуңуздар үчүн. Сага Ала Тоо ресторанына жеткиребиз. Бир сураныч, аккордеонду бизге калтырып кет. Макул. Э? Ырдап берип коелу, э. Нурлан. Кирип аккордеон жагыларды коеюн, э. Ала Тоо кирип пирожки Ал жеп. жака кирип, мен минусовкалар менен ырдап коеюн. Шерзат Насип деп ырды, э? Өзүңөр байкагандай, мынакей Нурлан Насип бир ремень эмес, беш алты ремень тагынды, э? Ооба. Өзү айтмакчы. Бул Аселдин суранычы болчу. Эч жака чыга албайсың го. Байке, күйөөмдү карап койгулачы. Я переживаю деп. Бир ремень таксам, үйүнөн эки ремень алып келип тур эле. Ошол, Нурлан, кеттик анда, импровизация. Кайсы ыр? Кандай кылалы? Азыр көлдө сезон болуп атат, өзү авто караокеден кийин да өзү көлгө кетип атып. Ошондуктан бир «Көлдүк кыз» деген чыгарып берейин, э. Сыймык Берсекеев байкебиз. Ак көйнөк кийсем, акылым сага бөлүнөт. Ажарың мага ай нуру сымал төгүлөт. Ашыкмын, чындап ашыкмын сизге, көлдүк кыз. Атайын сизге арнаган ырым угуңуз. Көк көйнөк кийсем, көңүлүм сага бөлүнөт. Көркөмүң мага гүл нуру болуп төгүлөт. Көңүлүм чындап бурулуп калды, көлдүк кыз. Көксөгөн муңум жүрөктө, сырым угуңуз. Эрлек Байке деп койсоң. Браво. Эмне болуп чыгармачылыкка аралашып калдың? Өзүң жөнүндө айтып берчи. Бала кезденби, кайсы жылдан баштап ушу Бишкекке келип аралашып, баягы бир интернеттен бир сүрөтүңдү көрүп калгам, по-моему, Аваз Акимов менен жаш кезде сүрөтүңөр бар экен. Куренковдо окуп жүргөн кезде ошол площадьте жанагындай сүрөт тартчу эле эме эле. Анан ошо Аваз экөөбүз өтүп кетип атып, ушул жерден түшкөн сүрөтүбүз бар экен. Эми ал убакта мода эле болчу жанагы түшкөн клеш шымдар, оюлар. Аваз экөөңөр чогуу окудуңарбы? Аваз экөөбүз чогуу бүткөнбүз 4 жыл Куренкеевди. Музыкалык дагы жанагы комузчу Закир деген. Ооба, Дүйшөнбек. Ошолор болуп чогуу бир бүткөнбүз эмеде, Куренкеевде. Эң алгачкы ырым ошо жазылган «Унута албайм» деген ырым болду. Мындай студенттердин арасында хит болуп кеткен. Анан мен дагы ыр жазсам болот экен деген жакшы мындай дух пайда болгон. Анан ошентип могуну жаза баштадым. Окуу жайда бир күнү мындай сабакка келатсам, ушул студенттер ырдап атышыптыр да. Анан кулагыма жакшы угулду. Анан бул кайсы ыр эле, кайсы ыр эле деп ырдап кетсем, өзүм ыркымдан көмө класска кирип алгам, эч жок. Басканың өзгөрдү. Басканы сразу деп коебуз. Аваз менен учурашпай. Ооба, жок, ал убакта Аваз аябай хит эле да. Аваз менен учурашканда да мындай учураштым мынтипчи. Өп. Өп деп атам деп. Нурлан Насип «Көпөлөгүм» деген чыгарманы кабыл алып койгула. Баарыңар өзүңөрдүн көпөлөгүңөрдү тапкыла. Көпөлөгүңөрдү тапкыласа, көпөлөктөрдү издеп жүрө бербей, көпөлөккө окшошторду деле ала бергиле. Жалгызым мен жашоомдо сенсиң, кылыктарың чыгат эркелесең сенин. Жаратканымдын эмчилеп мага буйруп койгон белеги сенсиң. Сен мен түбөлүк дайым, кол кармашып жүрөлүк, жаным. Махабатка чөмүлүп, бирге таталы сүйүүнүн дамын. Мен сени сүйөмүн, татынакайым, таарынчагымсың, балапаным. Мен сени сүйөмүн, жан дүйнөмдөн көкөлөп учкан көпөлөгүм. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак. Менин көлүгүмдө минип кет. Даткан, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Нурлан, канча бир туугансың? Беш бир тууган. Буга чейин эле Нурмат Садыров келгенде дагы ушул суроону деп кеп салганбыз күлүп, ошон үчүн күлүп атабыз да. Сен да беш бир туугансың, э? Беш бир тууган. Нурматтай эле. Нурматтай эле. Ага, ким ким? Биз адашпай айтайынчы мен, так. Адашпай. Мен да коем да, биз үч кыз, эки балабыз. Үч кыз, эки бала. Мен кичүүсүмүн балдардан. Эки агаң бар? Жок, бир агам, бир агам бар. Так, бир агам бар, эки эжем бар, бир карындашым бар. Түшүндүңүз, э? Сен төртүнчүсүң? Мен төртүнчүсү. Эмне жаңылык? Ой, эме ойлонуп атсам. Булар кайсы? Менин настроением ушундай. Музыкам сен болдуң, муз эрип жүрөктөгү муңумду таратып, жылмайып күлөт эли эңсетип өзүңдү. Эмне эле күн өтпөдү, элигип жай бербей, жүрөгүм сүйөт сени. Менин да, менин да, менин да сүйүүм ушундай, сенин да, сенин да, сенин да сүйүүң ушундай. Тагдырдын тартуусун белегин тосуп, бирге алалы бек кармап, бакыттын кушун учурбай. Эй! Экөөбүз билесек, туура эле. Сен жаңы билесиң. Мен серьезно охрана бар. Менин да, менин да, менин да сүйүүм ушундай, сенин да, сенин, сенин да сүйүүң ушундай. Тагдырдын тартуусун белегин тосуп, бирге алалы бек кармап, бакыттын кушун учурбай. Come on. Ырда да барбы come on деген жери? Азыр плюс болобу? Let's go да. Так, Нурлан, кийинки катышуучу Токтогулдан бери келиптир. Сенин жердешиң. Анан Үлкөн мен болот экен да. кубанганым, эми автокараокеге тартылабыз деп, жердин түбүнөн десек болот, алысыраак жерден келип атышат. Кубанычтабыз иши кылып. Ошон үчүн аны да кабыл алып коелу азыр. Бишкекте могу даректи айтканбыз, ошол жака келишиптир. Анан көрөлү. Мына могу мушташып атабы? Мушташып аткан. Э, кой. Салам алейкум. Эмне болду, тынчпы? Эчтеке болгон жок, байке, өзү чечип алабыз, бара бергиле. Сен конкурска катышкан бала белең? Реша алабы? Жок, конкурска мен деле катышкам. Кайсы, автокараокеби? Ооба, автокараокеге катышкам, ырдап киргизгем да мен да Инстаграмга. А, ошол боюнча эметип атасыңарбы? Ооба, мени албай койбодуңарбы? Эми ушу буйрук экен, тиги Каныбекти алдык. Сен ким менен ырдадың эле? Мен Добрый нырын ырдагам, байке. Бул жер Нурлан Насиптин передачасы болуп атат, Нурлан. Автокараоке. Добур кийинкисине келет, ошого даярдан сен. Добр жокпу биякта? Добур жок. Добр жок да? Тияктан бир издеп көр да барып. Давай, давай, Добр. Кел сен. Каныбек, отура кал, отура. Кеттик. Эмне дейт? Келип алып, мен ырдайм, сен кет дейт да. Сен кармап калганын көрбөйсүңбү? Өткөндө тиги Самара Каримова келгенде да ушул бала бир кызды кармап отуруп, кет депчи. Түшүндүргөн бул же автокараокени ушу фанаты уже чыга албай жүрөт да. Кеттик, токтоолго кеттик. Сүйүмдү сага болгон ушунча да эзесиңби? Сага арнап ырдап жатам, сүйүмдү сен сезесиңби? Сага арнаган ак сүйүүнүн кадырына жетесиңби? Макул болуп мени менен Токтогулга кетесиңби? Макул болуп мени менен Токтогулга кетесиңби? Жолугууга чакырайын, жобун айтып келесиңби? Анчалык көп кыйнабачы, алда мени сезесиңби? Сага арнаган ак сүйүүнүн кадырына жетесиңби? Макул болуп мени менен Токтогулга кетесиңби? Сага арнаган ак сүйүүнүн кадырына жетесиңби? Макул болуп мени менен Токтогулга кетесиңби? Сага арнаган ак сүйүүнүн кадырына жетесиңби? Макул болуп мени менен Токтогулга кетесиңби? Макул болуп мени менен Кыргызстанга. Кыргызстанга кетесиңби? Браво, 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 браво! Азаматсың, жакшы да айткансың. Сонун тембриң жакшы экен өзү, токтогулдуксуң да дерсең. Суусун деп. Негизи токтогулдуктар Таласка жакын жашайбыз. Көрүп. Бири бирибизди аябай колдойбуз. Асель менен алгачкы таанышканың эсиңдеби? Качан, эмне болуп тааныштыңар эле? Ким кимди биринчи жактырды, ким, кандай десем, биринчи кадамдар жасады? Коркпой эле айта бер. Коркпой эле айта берейин. Аселди блок кылып коебуз. Ачылыш жасайынбы дерсең. Аселдин аккаунтун блок кылып коебуз, ал эфирди көрө албайт. Эме да. Точно ооба экен, точно көрө албайт. Студияга барганбыз. Ошондо менин продюсерим бар болчу, Канат Кадыржан деген, ошол экөөбүз барып запись кылып атсак, ошол жерде Аселя бар экен. Ошол жерден таанышкам. Ага чейин Аселяны ушул жакшы көргөн бир бала бар эле да, ошол эле айта берет эле магачы. Кадыржанбы? Жок, атын айтпай эле коеюн, секрет болсун. Ошол. Фамилиясын айтып коесуң. Ошол мага сүрөтүн көрсөтө берет эле да: карасаң, ушул кыз мага аябай жагат, ушуну көрсөң тигүү депчи. Эмнесин жакшы көрөсүң? Мындай эле кыз экен го деген сөз айтып койгон мен да. Асель экөөбүз таанышып калдык. Эмеге келдим, чыктым да, студияга бармакмын. Студияга чыгып чалдым баягы баягы сен сүйлөшкөн кызың көрдүм, жакшынакай кыз экен тигүү деп. Анан анын көңүлдөрү урган эмесмин. Анан ошентип Канат байке бизди, мен гастролго чыккам бияка, Ош тарапка. Ошондо ырчы кыздар керек болгон, Аселяны гастролго чакырып, бир айдай гастролдо жүрүп, ошентип мамилебиз ошентип башталды да. Бир ай келгенден кийин анан Бишкекке келип көнүшүп калыппыз кичине, сүйлөшүп. Анан алгачкы свиданиясын ал жерде, паркта биринчи жолу кыз жигит катары чыгып, ошентип башталган да, байке. Анан сүйлөшүп жүрдүк көп жыл, ошондой экен. Жакшы болсун. Нурланды Нурлан кылган, калп айтпасам, бүгүн туулган күн деген чыгарма. Бүгүн сенин туулган күнүң, чындыгында эле сеники, Нурлан? Ооба. Жакшы бир Ооба, хит бул чыгарма. чыгарма менин чыгармачылыгыма чындыгында айткандай жакшы ийгиликтерди, жемиштүү чыгармалардан болду. Бул чыгарма менен чындыгында куттан турдук. Ооба. Көп эле ошол эле той, ошол бул жакшылыктарга ушул чыгарма дагы бир эме болот. Да, негизи адамдын өзү бир хит ырлары, ырчынын мындай фишкалар болот го. Ар бир ырды эмен ырчыны эстегенде өзүнүн ырларын айтып эстешет го. Анда ошону, Нурлан, ошого даярданалы. Ошого даярданалы анда. Урматтуу күйөрмандар, баарыңыздарды туулган күнү менен куттуктайбыз. Эгерде бүгүн кимдин туулган күнү болуп атса, Нурлан Насиптен кабыл алып Толуп ата энең толкуп кубанат, келген элең сен жарка бүгүнүң алам. Көңүл сүйгөн сайран, достор менен майрам ар жыл сайын ай уланат. Кучак толо гүлдөр, жылмайышкан жүздөр, туулган күн шаңга бөлөнөт. Чоңго. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн, ачылсын ар дайым жаштык өмүр гүлүң, бактың сүйүң. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Ата эне бир тууганга алтын баш дейгин, жашоонун кадырын узак жашап билгин, ойноп күлгүн. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Ата эне бир тууганга алтын баш дейгин, жашоонун кадырын узак жашап билгин, ойноп күлгүн. Ла-па-ра-па-па, на-на-на-на-на. Ла-па-ра-па-па, на-на-на-на-на. Па-па-ра-па-па, ба-ра-па-па-па. Келиңиздер, кыргыз эли чогуу эстеп. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн, ачылсын ар дайым жаштык өмүр гүлүң, бактың сүйүң. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Ата эне бир тууганга алтын баш дейгин, жашоонун кадырын узак жашап билгин, ойноп күлгүн. Ой, ай, ай. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Экрандын ары жагында турган күйөрман, көрүүчү, эгерде бүгүн сенин туулган күнүң болсо, азыр көрүп атканда, анда бул чыгарма сага арналат. Чыгарма кабыл алып азыр. Ооба, Нурлан Насиптин от души, чын жүрөк. Чын жүрөктөн. А Арноо эгерде десең, арноо десең. А эгерде туулган күнүң башка күнү болсо, ошол күнү ушул эмени, чыгарылышты коюп туруп көрсөң, анда сага арналып калат. Так, Нурлан, сага чоң ыраазычылык билдиребиз келгениңе. Мен баягы Рахмат. биздин күйөрмандар аябай эле суранды. Эң биринчи учурда, ачык айтканда, эң биринчи эле Гүлжигит Сатыбековду сурап атышат. Негедир аябай ошо Гүлжигит мырзаны сурап атышат. Балким, жердештери көппү биздин күйөрмандарда же чындыгында эле күйөрмандар көппү? Гүлжигит менен сүйлөштүм. Дароо эле айтып коеюнчу көрөрмандарга, ар бир чыгарчы качан келет Гүлжигит Сатыбеков, эмне урушуп кеттиңиз беле же мамилеңиз жокпу Жокпу деп биякчы. Гүлжигит байкебизди мен чакырдым, августта келем деди. Анан болжол менен балким августта келсе, бир сентябрда, мен ойлойм, биздин эфирге келет. Нурлан, сага чоң рахмат биздин өнөктөштөрдөн. Бизде, Нурлан, сен келдиң, мынакей жаңы конок десек болот биздин эфирде. Бизде жаңы өнөктөш бар. Бул Жорго такси, кыргыздын таксиси. Бул сага чын жүрөктөн өзүнчө эле визитный карточка менен. Визитный карточка. Ооба. Рахмат. Аэропортко чейин акысыз жол жүрүү. Болду. Ошко барасың, Бишкекке барасың, айырмасы жок. Мен Нурлан Насип. Ачабыз. Эме, пароль бар ал жерде, «Аселдин күйөөсү» деп айтасың. Ошону жаздырып койгонбуз, адашып кетпе. Башка «Аселдин күйөөсү» десем бербейт, таанып десем. Жок, ошентсең берет. Ошентсем, антип койсом. Башка бирөөнү айтып алсаң, анда штраф. Анда штраф. Анткени тияктан трубканы Асель өзү алат. Өзү алат. Да. Бара бер деп коебу, пассажир менен телефон. Башка парольду эметип алсаң, бап деп бакырат да. Короче, ошол чын жүрөктөн Жорго такси, биздин жакшы мындай эми кыргыз байкелер, кыргыз достор ачыптыр бул таксини, ийгилик каалайбыз. Анан Береке соода маркасы, бул дагы биздин эми биздин эме, отечественное производство, биздикилер чыгарат. Яичная лапша, алтын лапша. Кудай буюрса, мынакей үй бүлөлүү болуп калдым. Мен ойлойм, ал Аселге сонун подарок. Сонун подарок экен, э. Шуба алып берчи, тигини алып берчи деген ордуна, мына деп туруп лапша сага. Кулактан илип коеюнбу? Билбейм, ал кимге илесиң. Ошо чын жүрөктөн лапша. Бир жыл илсем жетет го эке, бир жыл илсем кулагына жетет го дейм. Түгөнсө айтып кой. Түгөнсө айтып кой. Кайра автокараоке. Эрмек байке лапша түгөнөт, кайра чакырасың да. Бул лапшанын эмеси бар, ураны бар: кулакка эмес, курсакка. Курсак, э. Ооба, курсакка илсең болот. Курсак иш керек экен да. Анан дагы бир өнөктөш, Нурлан, муну сен өзүң жакшы билесиң, бул Арно деген долбоор. Сен да бул жерде барсың, сен эң активдүү катышуучусуң, биз сага ыраазычылык билдиребиз. Арно деген жылдыздар жаныңыздарда, достор. Бул купон сага, Нурлан, чын жүрөктөн. Бул купонду сен жоготпошуң керек. Бул купондун жардамы менен сени Куба менен Самат Ак Өргө Сити же Жорик менен Жора менен Жорик деп, Жора менен Гуля чын жүрөктөн акысыз бир жолу куттуктайт. Мен? Ооба, сен туулган күнүң болобу, тияк бияк болобу, Арного чаласың. Болду. Баягы эле пароль: «Аселдин күйөөсү». «Аселдин күйөөсү» деген, э. Ооба. Анан Куба менен Самат сени акысыз куттуктайт бир жолу, тиги Нурлан, Асель депчи. Бул купонду жоготпо, эң негизгиси. А кийинки келген конок азыр белгисиз, ошол конокту сен куттуктайсың, Нурлан. Буюрса. Ответ катары. Нурлан, чоң рахмат. Эми бизде адаттагыдай коштошуп атканда бир мындай өзүнчө бир уникальный монт камераны жаап, бирдеме кылышат да. Ошол кыргыз элибизде ушундай жакшы передачалар көбөйө берсин. Эрмек байкебиздин ишине ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Буюрса, дагы келип турабыз. Азыр тойдун алдында жакшы распевка болду. Ошол, достор, Арно KGде бул жерде бул мен, үстүндө Өкүл ата, Өкүл апам. Бул Өкүл Өкүл эжең. Эже.